Мындан туура 30 жыл мурда 1991 жылдын 3 июлунда Эркин Тоо гезитинин биринчи саны жарык көргөн. Алгач расмий документтер басылып, эркиндиктин деми ушул гезит аркылуу элге жеткен. Андан бери миңдеген макала чыгып, өлкөнүн мыйзамдары менен расмий кагаздары жарыяланып келет. 30 жылдын аралыгында жеткен ийгилигибиз чындыгын айтканда биз бир центристтик позицияны карманып, мамлекеттин саясатын туура чагылдырып берүүнү өзүбүзгө мындай бир кандай десем бир бренд катары туу тутунуп келебиз да. Себеби биз кандайдыр бир тараптардын кызыкчылыгын эч качан жактаган жокпуз. Басылманын мындай бир салмагын, ордун жоготпоого умтулуп келебиз. Мына мага чейин дагы бир 10'дон ашык башкы редакторлор иштеген экен. Ар бир редактордун ушул гезитке кошкон салымы абдан жогору да, себеби бардыгы ушул позициядан, ушул багыттан тайбай келген. Биз ошону менен сыймыктана алабыз да. Эгемен республика менен бирге жаралган гезит 30 жыл катары менен жалпы элге мамлекеттик чечимдерди, ошол эле мезгилде элдин талабын, тилегин бийликке жеткирип турган көпүрө болууга жетишти. Курч калемдүү журналисттер туура так маалымат берип, демократия базар экономикасы багытында жарык жандырып, жол көрсөттү. Мамлекеттин негизги документи десе болот. Анткени бардык мыйзамдар жогорку кеңеш кабыл алганда эмес, президент кол койгондо эмес, Эркин Тоо гезитине расмий жарыялангандан кийин күчүнө кирет да. Мен ушул Эркин Тоо газетасына 2004 жылы келип киргенмин. Андан бери 17 жыл өттү. Мени корректурага чакырып, ушул корректор болуп иштегем биринчи сандан бери. Анан кийин ушул жерде ошондон бери талбай эңгектенип келатам. Корректорлук жумуш өтө жоопкерчиликтүү жумуш. Басылманын 30 жылдык мааракесинин алкагында кесипкөйлүгү менен айырмаланган кызматкерлер сыйланды. Ошондой эле Эркин Тоо гезитинин жаамат, өлкөнүн билим берүү, саламаттык сактоо, экономика жана илим тармагында үзүрлүү эмгектенип жаткан инсандарды эгемендүүлүктүн каарманы медали менен сыйлады. Гезит жумасына 2 жолу жарык көрүп, республиканын бардык булуң бурчтарына чейин таркатылат. 30 жыл ичинде басылма эл арасынан өз окурмандарын таап, өлкөнүн массалык маалымат айдыңында өз ордуна ээ болду. Муну менен токтобостун замандын талабына ылайык басылманын электрондук сайты да ишке кирген. Перизат Куттубекова, Азамат Кадыр Токтоев, Бекжан Токтосунов, Ала Тоо 24.